Капитан, кандайсыз? Жакшы, кандай? Жакшы. Алгачкы оюн талаасына чыккан атасыңар да бүгүн. Мындай ичиңизде кандай эмоциялар болуп атат? Эмоцияны айтып жеткизе албайсыз бул жерде. Эмоция чыккан полядан чыгат. Негизи баягы толкундоолор болуп атабы? Бул турнирге алгачкы ирет кирип атасыздар, то есть ойногон атасыздар азыр биринчи. Бир аз эми оюн талаасына чыгаарда ар бир оюнчуда эле болот болуш керек, бир аз толкундоо болот. Оюнга киргенден кийин унутулуп калат баары нерсе. Анан баягы кечээ күнү дагы ойлонуп жаттыңыздар да, баягы тактика түздүңүздөр, бир кудайдан дуба кылып сурагандар да учурлар болобу сиздерде ушундай? Конечно, кудайдан суранабыз да. Биринчи Алла Таалага шүгүрлөр кылып, анан чыгабыз да. Анан Алла Тааладан суранбасак, Алла Таала айткандай болот да. Биз өзүбүз мындай болуп коебуз, тигиндей болуп коебуз дегендей болсо, анда сөзсүз эле утуп коебуз го. Биринчи кудайдан, андан кийин өзүбүздөн аракет. Бул азыр соперник болчу 99-жылкы жигиттер менен буга чейин оюн талаасында кезигип жүргөнсүздөрбү? Жок, оюн талаасында 92лер менен кезишкен эмеспиз. Эми арасында балдар бар, ар бир клубда ойногон, ошол балдар менен ойноп жүргөнбүз. Бул азыр команданын баягы даярдыгы кандай, жигиттердин духу кандай? Жакшы, буюрса, жакшы деңгээлде даярдык, духу жакшы. Буюрса, буйруганын көрөбүз. Ийгиликтер болсун, ат жалында аман болуңуздар.